Бул жерде университеттин өзүнүн студенттердин жана мугалимдердин арасындагы сый урматы, позитивдүү атмосферасы мага бир аябай абдан жагат. Ушул студенттердин арасында көптөгөн дене тарбия сабагынан жана футболдон жазгы, күзгү турнирлерди өткөрүп келем. Кудай буюрса, биздин көп жылдан бери биздин студенттерибиз жакшы результаттарды көргөзүп келатышат. Ал, мен ойлойм, бул мугалимдердин дагы бир эмгеги. ФИФАнын көп улуттук командалардын арасындагы мелдештерди өткөрүп келгенмин. Мен ушул 12 жылдын ичинде эл аралык калыс болуп турганда бир Азиянын 30дан ашык өлкөлөрдү көрдүм. Ал жактарда көптөгөн мындай жогорку деңгээлдеги матчтарды алып бардым. Февраль айынын башынан баштап биз Кыргыз футбол биримдигинин планы боюнча биз 45 судья, алты инструктор мына Түркия мамлекетинин Анталия шаарында окуу машыгуусун алып бардык. Бул чоң 30 жылдык маареке болуп келатат. Ошол 30 жылдыкка, кудай буюрса, биз ойлойбуз, спорт тарабынан дагы бир университеттин бир бөлүгү деп бир көп спорттук чараларды өткөргөнгө биз даярбыз.